Арбаңыздар, арбаңыздар, қызырлы қырғыз жұртым, егемен елім, Құтман, қошуға кешіңіздер менен. Тектеш елдерді тегіз біріктірген көрөңгөлүү көчмөндөр ойындары тууралуу маалымат берүү, ошондой эле алдын ала турган саамалык тууралуу маалымат берүү маектерибизди улантабыз. Бүгүн биз көчмөндөр оюндарына кирген акыл оюндары, анын ичинен тогуз коргоол жана түрк элине ойногон мангала оюну тууралуу маалымат берели деп турабыз. Биз түз эфирде иштеп атабыз. Түз эфирдеги 65-42-04 жана 64-00-62 номерлерин терип биздин түз эфирдеги маегибизге катышсаңыздар болот. Анда эмесе бүгүн биз студиябызга келген коноктор менен тааныштыра кетели. 9 коргоол боюнча улуттук федерациянын президенти Камчыбек Касымов агай жана ошондой эле улуттук 9 коргоол боюнча курама команданын мүчөсү, 9 коргоол боюнча спорттун чебери Гүлжамал Сарикеева. Студияга кош келипсиздер. Камчыбек агай, ушул дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына жалпылап айтканда даярдыгыңыздар кандай? Сиздердин федерация? Эми федерация жыл башынан баштап эле даярданып баштадык. Себеби бул эң бизге ушул керектүү оюндардын бири. Бул жерге мына азыркы күнкүгө 20-дан ашык курама жаат келебиз деп турушат. Ал бир тарабынан алсак Япония, экинчи тарабынан алсак Түштүк Америка, Европадан жана ошо эми өзүбүз эле көнгөн Азия тараптарынан келген атат. Анан уят болбойлу деп даярданып атабыз. Бул негизи улуттук спорт түрлөрү дирекциясына өзгөчө ыраазычылык билдириш керек. Себеби атайын ушундай жакшынакай шарттар түзүп берип атат. Ушу улуттук спорт түрлөрүнө мындай мурун өгөй бала элек спорттун, азыр болсо жакшы көргөн көкүрөк күчүк болуп атабыз десек жаңылып айтышка дейм. Жакшы, туура айттыңыз. Ушул эле суроого улашты. Тогуз коргоол оюну эми ар бир эле кыргыз баласы билет. Ушул тогуз коргоол оюну анын шарты, эрежеси, бирок ошенткен күндө дагы баягы жалпылап тогуз коргоолдун философиялык маанисин бир ачып кетиңиз, анан кийин анан башка суроолорго өтөлү. Бул тогуз коргоолду биз ата бабабыз бизге бул мурас, өтө мыкты бир мурас дейм. Себеби эң эле жакшы, эң эле мыкты тарбия куралы да. Себеби биз ата бабабыз ушу тогуз коргоол менен келечек муундарды эсептегенди үйрөткөн, эс тутумуна жакшы тутуп калган, өзүнчө бул механизмдери бар. Себеби мына биз ойноп аткан могу жапайы жаңгакты байкасаңыз, мына быржыктары бар. Ушу быржыктар менен колдун учуна тийгенде могу колдун учунда эс тутум адам баласын сезип, ошол экен дагы көзү менен, кулагы менен, анан колдун учу менен ошо эс тутумга зор бир пайда келтире турчу оюн. Анын үстүнөн дагы мына келгенде оюн үстүндө сол жак, оң жакта үйрөтөт да. Анан карасаңыз эле мына алдык сол жагыңан оң жагыңа жүрөсүң дегенде баякы орустар бир бутуна чөп, бир бутуна саман, анан чөп саман деп үйрөтсө, биздикилер болсо оюн арты менен үйрөткөн, эсептегенди жууп так дегенди. Анан келип оюнду баштаганда эле атаандашты сыйламай деген бар. Келгенде эле кол алышып, анан ошо атаандашты сыйлап, анан ушу бул эми оюн, бирок өтө чоң тарбия бир курал. Анан кийин чоңое баштагандан баштап анан уткуза келет да. Эгерде биз башка спорттун түрлөрү менен мисалы үчүн күрөш, кулатуу менен булчуң чыңасак, тогуз коргоол менен биз биринчи иретте жүрөктү чыңайбыз. Ошонумен катар бул акылды өстүрө турган адамдын баягы дээрин негизги баягы адамдын өзөгү акыл да. Агай, ушул тогуз коргоол федерациясы кайсы жылдардан баштап уюштурулган жана ушул суроого эле катар тарбиялануучулар канча мындай ойногон накта баягы намыс коргоп бере тургандар? Эми тогуз коргоол федерациясы 1991 жылы 5 декабрда демилгелик топ түзүлгөн. Баягы ССР чачырап кеткенден кийин ошо эми ансыз деле көмүскөдө болчу, тогуз коргоол совсем эле өчүп калбасын деп ошо чогулуп федерация түзөлдү дегенбиз. 1992 жылы май айында ошо биздин белгилүү спортчу, олимпиаданын чемпиону Каныбек Осмоналиев ошо
элдери чогултуп атайын Бишкекке май айында конференция жүргүзгөн. Анан бирок ал кезде ошо каттоодон өтүш өтө кыйын болчу. Бир жыл жүрүп 1993-жылы сентябрь айында анан каттоодон өттүк. Ошондо 91 декабрдан баштап 93-жылга чейин мындайча айтканда чогулуп жүрдүк. Бирок эми ал себептери болду, себеби биз республикалык федерация түздүк. Ал жерде бүт аймактардан өкүлдөр болуш керек. Анан жанакы Густав деген бар, аны аябай талдадык, аябай карап чыктык. Ушу тогуз курул ойну өнүгүп кетсин деп. Ошондон баштап эле иштеп келатабыз. Азыр мына эми спорт агенттиктин билдиргени боюнча 6000'ден ашык спорт тогуз курул менен машыккан спортчулар бар, оюнчулар бар. Ошо рейтингден тандап келип ыргалып отуруп мен мыкты деген эки кыз келин жана эки эркек бала ушу көчмөндөр оюндарында биздин кыргыздын наамын коргойт. Мына ошолордун бири бизге студиябызга келген Гүлжамал менен да маектешели. Гүлжамал, айтсаңыз, сиз канча жашыңыздан бери тогуз коргол менен ойноп келатасыз жана кантип кызыгып калдыңыз? Негизи мектеп учурунда атам үйрөткөн. Негизи демек үй бүлөдө ойнолуш экен да бул нерсе. Байкем экөөбүз ойночубуз, бирок өтө жакшы ойночу эмесмин. Анан кийин ошо жогорку окуу жайга тапшырып калып, анан тогуз корголго катыша баштадым. Ошондон анан турнирлерге катышып азырга чейин ойнойм. Ойноп келесиз. Эмнеси менен тартты тогуз корголду? Мен мисалы буга көп баягы кара күч сарпталбаганына кызыктыңызбы же анын бир өзгөчөлүгүн таасир эттиби? Негизи өзүм эле шахмат ойноп келем, кичинекей кезимден баштап эле. Анан бул тогуз коргол өзү баягы акыл эсти өрчүтүп ой жүгүртүүнү, ошондуктан өзүм да жакшы окуучумун, математиканы жакшы окуучумун. Бул эсепти, тактыкты талап кылган оюн, ошондуктан кызыгып келем. Жакшы, бизге байланышка чыккан көрүүчүбүз бар экен. Алло, биз сизди угуп атабыз, сурооңузду бере бериңиз. Алло, урматтуу көрүүчү, биз сизди угуп атабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык, сурооңузду бериңиз. Рахмат. Мен суроом мындай эле, ошо тогуз коргоо эме тогуз коргоо оюна айта бериңиз. Оюн ойногондо эме жаштар эле ойнойбу же ушу мен медицина жагынан караганда памятти развивать эткенге аябай жакшы деп ойлонуп атам да. Рахмат, негизинен түшүнүктүү болду. Суроо түшүнүктүү, рахмат. Рахмат чоң. Мүмкүнчүлүк менен пайдаланыппай мен неме жарнама кылып алайын. Негизи эле тогуз корголду биз жаш балдарды ошо спорт мектептерде бекер үйрөтөт. Ар бир аймакта ошо тогуз корголдо эме ийримдери бар. Ошолорго барып катышса болот. Бирок биз тогуз корол оюнун жашын эч качан чектебейбиз. Себеби бул оюнга андай деле жана сиз айтып кеткенсиз го, күч кубаттын деле кереги жок. Анан жана мен жана айтып кеттим эле го, үч жолу бар эс тутумду ошо өнүктүргөнгө. Ошон үчүн бул оюндун эрежелери азыр интернетте бар. Биздин бир мыкты программист жигитибиз Кубат Картанбаев деген 2000-жылы ушул оюнду компьютерде ойногонду үйрөтүп, андан кийин телефондо да ойногонду үйрөтүп, эрежелерин ушу эрежелерин дагы оюндун өзүн дагы интернетке бекер берип, ушул мынтип айтканда бул менин кыргыз элиме берген белегим. Элдин баары программаларын сатып жанталашат го. Ошо кыргыздын мына ушундай мыкты кыргыз жигиттерибиз бар. Ага, анан жанагы көрүүчүнүн суроосуна эс тутумду өнүктүрүү боюнча да суроо берди. Ушул кандай, канчалык деңгээлде таасир этет эс тутумду өнүктүрүү боюнча? Эми эс тутумду өнүктүрүү боюнча эң эле түз таасир. Себеби биз оюнду ойноп үйрөтүп баштаганда эле оюндун башы, баягы немистин сөзү бар, дебют деп. Ошо дебюттан баштайбыз, анын баарын жаттаттырабыз. Адам баласында эми өзүн ойногон бир 200-төй вариант бар болсо, ошол экен баардыгын бир 20-25 жүрүшкө чейин жатка билишет. Ошол экинден баштап эле анан баягы жана айтып кеттим го, көз менен деп, кол менен деп, ошо менен эс тутуму өтө мыкты болот тогуз корголчулардын. Жакшы экен. Ушул дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына кирген дагы бир оюн бар экен, урматтуу эле көрүүчүлөр. Биз кыргыз коомчулугу, кыргыз коомчулугу буга чейин анчейин билбейбиз. Бул Түркия элинде ойногон Мангала деген аталыштагы ушундай акыл оюну бар экен.
Ана мисе ушул мангала тууралуу маанилүү маалымат бере кетсеңиз. Эми жана биз чакырганда ошо Гүлжамал атайын чакырдык бизнес студияга. Себеби бул мындай болду да, оюнду жаңы эле үйрөндүк, жарым эле жыл болду. Бул биздин жана уюм тууду деген оюндун эле өзү. Бирок уюм тууда 5-тен коргоо салынат, бул жерде 4-тен коргоо салынат. Анан эми бул уюм тууну биз жаш баланын оюну деп ойлочубуз да. Көрсө бул дагы бир жакшы спорттун түрү экен. Анан элдерди үйрөттүк, 9 корголчуларды. Анан бир 200-төй кишиге үйрөтүп, анан ошолордон тандаттык. Анан мыктылардын мыктысы болуп ошо Гүлжамал чыкты. Анан быйыл ошо Гүлжамал биздин Кыргызстандын намын, дамысын ошо көчмөндөр оюнда коргойт. Качага сөзүн созуңуз да, бизге байланышка чыккан телекөрүүчүбүз бар экен. Алло, биз сизди угатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Алло. Угатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Алло, менин суроом мындай эле. Ушул тогуз коргоол оюнун эгемендүү болуп калгандан бери биздин өлкөбүз. Ошондон бери жаңы эгемендүү болгондо жаңы ушул оюнду кайра жандантып илгерки аксакалдар бар эле. Омор деген атташыдан мастер спорт ошолор китебинде жазып кеткен правиларын эскиче жазып правиларын бит. Мен өзүм атам мастер спорт тогуз коргоол боюнча сабакты берчү мектепте 80 жашка чейин берди сабакты. Ошолорду так эскерип кетпегендери могу эски жандандырган аксакалдарды. Көп оюнчулар бар такыр эстебейт. Илгери жаңы президент ошол эменин президенти болгон Абдысалим деген. Ошол кишилердин баарын алып чыккан ушул кишилер. Ошолорду айтып кетсе жакшы болот эле илгерки кишилердин баарын унутпай. Рахмат ага, чоң рахмат. Чоң рахмат. Бул боюнча сунуш болду окшойт. Сунуштан дагы бир айтып коелу. Мына жана Өмүр деп айтып калды го, бул Өмүр аке деген бул мурунку доордун эң мыкты тогуз корголчусу. Анан муну биз азыркы заманбап эреже деп коебуз. Мурун илгери тогуз корол оюнунда ордуна калтырбай жүрүшчү. Анан ал киши мындай болгондо варианттар аз болуп калат экен, мындай алсаң мыктыраак болот экен деп жаңы эрежелерди киргизип, азыркы ойноп аткан казактарда, кыргыздарда дүйнө жүзү ойноп аткан ошол Өмүр Касмакунов деген аксакалдын эрежеси менен жыл сайын август айында көл жээгинде ошо Өмүр акенин таймашы өтөт. Ошо элеси жакын эле унутпайбыз. Анан мен ушу байкашым караганда бизге 80 чакка чейин Умаров Эсенбай деген аксакал спорт чебери, ошол киши машыктыруучу болуп иштеген. Ал киши да мыкты спортчу болчу, бирок эми бул чүйдөн келипти, Байтик айылынан болчу, может Байтиктин бир мыкты жигиттери чыгып колдоп көтөрүп кетип таймашын деле өткөрсө болчу да. Жакшы. Эми ушул алдыда турган мангаланы кандай ойнойт, бир кыскача айтып берсеңиздер да. Гүлжамал, сиз өзүңүз түшүндүрөсүзбү? Бул дагы эки оюнчу ойнолчу оюн, акыл оюнунун бири, түрктөрдүн улуттук оюну. Анан бул жерде баягы тогуз корголдон айырмаланып, кыйла жеңил жана кыска мүнөттө эле ойнолчу оюн. Мисалы бул эки оюнчу ойнойт, ак жагы баштайт. Ошо ак жагын чучук алак менен тандап алат. Анан бул өз тараптан мисалы каалаган үйдөн баштап ойносок болот. Ордуна бир таш калтырабыз да, ар биринде 4-төн таш болот. Эгерде акыркы таш казанга түшсө, өзүбүздүн казаныбызга түшсө, дагы бир жүрүшкө мүмкүнчүлүгүбүз бар да. Мисалы 6-чү үйдөн баштап жүрсөм, атаандаштын үйүнө келсе, бул так болуп калса, муну албайбыз да. Кийинки жүрүш атаандашка келет. Мисалы бул жерден 4-төн баштаса, казанына түштү, дагы бир жүрүшкө мүмкүнчүлүгү бар. Бул жерден жүрүш сайын өзүнүн казанына бирден таштап кетет да. Бул оюндун максаты өзүбүздүн казаныбызга 25-тен ашык корголол таш чогултушубуз керек. Ким биринчи 25 корголол чогултса, ошол утат. Жакшы. Бизге байланышка чыккан дагы бир телекөрүүчүбүз бар экен. Алло, биз сизди угатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Алло, угатабыз. Алло, ассалам алейкум. Алейкум салам, сурооңузду бериңиз. Мен Карагулдардан Малай Коронунан чалбактым эле. Оразан Ийпек Мамат. Сурооңузду бере бериңиз, угатабыз. Мирхан, сенин ишиңе ийгилик каалайм, ден соолугуң болсун. Рахмат. Алтарган абдан жагат.
Мен мына мангала деген ойунду айтышат да. Айта бериңиз, сурооңузду беребиз. Анан мисалы мына башка мамлекеттен, мисалы Европадан, Азиядан башка мамлекеттерден келет, ошонун ойно эрежелерин тиги мамлекеттерге берилеби кандай болот? Мисалы биздин тогуз корголду башка мамлекеттерге берилеби ушундай эрежелер ойно тартиби? Алдын ала, алдын ала. Суроо түшүнүктүү болушу атай. Эми тогуз рахмат, суроо өтө кызык болду. Тогуз корголдун эми элдин баары эле дүйнө жүзүндө ойногонду үйрөнүп калышты. Аны биз тараткан жокпуз. Бирок бул мангала оюнун жана айтып кеткендей үч эрежеси бар. Түштүк Түркия бир эреже менен өнөт, түндүк Түркия экинчи эреже менен өнөт, орто Түркия үчүнчү эреже менен өнөт. Анан биз оюнду кабыл алып атканда ошо Түрк Федерациясына байланыштык, ушу мангала оюн федерациясына. Анан көбүнчө бизде эң ушу популярдуу ушул эки эрежеси деп бизге берген. Анан биз жанакы көчмөндөр оюндарынын сайтынан, ордосунан, жанакы интернет ордосуна эрежелерин берип ошол аркылуу таратканбыз. Бизге байланышка чыккан дагы бир телекөрүүчүбүз бар экен. Алло, биз сизди угатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Алло, угатабыз сизди. Бул кыргыздар балайда. Эй, рахмат сизге сурооңуз. Сурооңуз дагы жакшы болду. Бул негизи көп эле спорт түрлөрүн кирсе болот, бирок оюндарыбызды, бирок аларды мындай бир бирдиктүү спорттук классификациядан китеп болот. Ошол китепке киргенден кийин, реестрга түшкөндөн кийин спорт деп таандык болгондон кийин, федерация ачылып, элдер машыгып баштагандан кийин, андан кийин спорт түрү катары болот дагы. Анан көчмөндөр оюндарына болобу, кыргыз республиканын чемпионаттары болобу, дүйнөлүк чемпионаттар ошол экинден кийин гана жүргүзгөнгө болот. Анан негизи эгер кыргыз элинде 500 ашык оюн бар, эгер ар биринен федерация түзүп киргизсе өтө эле мыкты эле болчу да. Дүйнө жүзүндө ушу эң көп оюну бар кыргыздар деп деле чыгаттырбыз. Анын арасында жок дегендер 7-8 акыл оюнубуз бар. Ошол тогуз корголду үгүттөө, жайылтуу маселесине келсек дагы, канчалыктан келди азыр? Мисалга эле алсак, ушул коңшу Казакстан өлкөсүндө мектеп жашындагы балдар ойношот экен. Башка айтканда мектептин окуу программасына кирген экен да, маданият тарбия программасына. Бизге да ошондой үлгүлөрдү киргизсек болобу дегендей да. Бул эми Казакстан өзүнүн жергесинде 8 жашар, 10 жашар, 12 жашар деп 18ке чыккычка чейин чемпионаттарын өткөрүшөт. Биз ушу өкмөткө кайрылып отуруп, мына 2 эле жыл болду чемпионаттар 10 жашар, 12, 14, 16 деп киргизгенибизге. Ушу казактардын ошондон калып калдык да биз. Жана эгер алар 91 жылдан баштап ойноп баштаса, биз мына жаңы-жаңыдан ойноп атабыз. Бул эми бизден кетип калган кемчилик, бирок эми аз болсок дагы эле күчтүүбүз. Буюрса бул оюндарда да чемпион болобуз деген оюбуз бар. Анын үстүндө иштеп атабыз. Мына 18 күндүк окуу машыгы топтомуна жөнөтүп, ошол жерде 8 саат машыгып балдар. Ошол биздики эми жакшы да, тогуз корголчу. Интернеттен кирип карап, булар эмне ойноп атат, кайсы варианттарды ойноп атат, кайсыга даярданышыбыз керек деп карап, бири бирибиз менен керек болсо Германияга, Италиядагы оюнчулар менен интернет аркылуу ойноп турабыз. Бир гана ыңгайсыздыгы бар, аларга кеч киргенде бизде түн болуп калат да. Анан ошон үчүн балдарыбыз эртең мененки машыгууга кичине кечигип калып атат. Себеби кечинде тиги англичан менен ойнодум эле, немистер менен ойнодум элем. Анан интернет аркылуу ойношот да алар, балдар. Алар ар дайым ойноп турушат, себеби форманы тактанын үстүндө эмес, компьютердүн үстүндө дагы кармап турушубуз керек. Антпесек бир күндүк машыгууну кое берсеңиз эле 2 саат машыгууга бир айга калып да калышыңыз мүмкүн оюндан. Ушул тогуз корголду азыр биз ойноп аткан ушул жаңы акыркы эреже менен канча мамлекет ойнойт? Башка айтканда канча мамлекет, мисалы көчмөндөргө бир 20 чакты өлкөдөн келет деп атасыз, ошончо эле өлкө ойнойбу же андан башка да ойнойбу? Эми бул жакшы программа бар, Google деген, ошону ачсаңар көрүнөт да, мисалы үчүн канча мамлекеттен алып алган. Бул 60 көп мамлекет бул эрежени алып ойноп атышат да. Анан
эми ар бирине келип кеткенге мүмкүнчүлүк болбойт экен. Анан биз дагы көбүнчөлөрүн жакшы билип таанып айтабыз, бирок мына былтыркы дүйнөлүк чемпионатта 24 мамлекет келген. Ошолордун ар бирине кайрылып көрдүк. Анан келе турчулары келебиз деп айтышты. Келе албай калгандар дагы бар. Эми сентябрда болуп калганга байланыштуу көбүнчөсү ошо тогуз корол менен ойногондор мугалимдер. Анан ушу мугалимдер окуу башталып калды, жумуштан коюп бүтүп, ушу Европада таң калып атам, бизде суранып алып кете беришет го. Атизерде болсо жумуш башталып калды, ке бара албаймынго деп бир 7-8 өлкө ошондон калып калды да. Келсе жакшы болмок экен. Мангала оюну жакында эле ушул маалыматтарды угуп калдык. Тогуз корголго караганда оңоюраак, жеңилирээк деп айтып атасыздар да. Ошого карабай биздин ошо жакында эле ушу Чекия өлкөсүндө өткөн дүйнөлүк мелдеште ушул мангала оюну боюнча да кыргызстандык оюнчулар жеңишке жетишкен экен. Гүлжамал кызыбыз 3-чү орун дедиңизби? Ал бул мындай болду да. Тогуз корол боюнча 3-чү орун алганда, бул мангала оюну мындай үйрөнүш жеңил. Бирок мунун дагы өзүнчө комбинациялары бар. Азыр мына мен азыр изилдеп атпайсызбы, оюн талдап атабыз. Көп нерселерин түшүнбөгөн жерлерибиз бар. Мисалы үчүн эмнеге бул мындай жүрүп кетти? Бизди Европага барганда түрктүн мыкты оюнчуларын жазган оюндарын көрүп келдик да. Интернет аркылуу да ойноп атабыз. Анан бул эмне деген комбинация экен деп, бул эмнеге мындай жүрдү? Оюндун башында кандай ойнош керек? Ортосун кандай ойнош керек? Аягын кандай ойнош керек деп көп немелер бар. Бир ката кетирсең утулуп да калышың мүмкүн. Эми оюн бир чети жеңил, бирок биз баягы көп билбегенденби же көп талдабагандан ал жерин бизге өтө татаалуу болуп атат. Себеби биз күндө машыгууда улам жаңы бир оюндарды ойлоп чыгарып, анан ага кайра каш бирдемелер таап эле аябай кызыктуу да жүрүп атат машыгуубуз. Бир мүмкүнчүлүгүңөр болсо келип да кетсеңиздер болот, эшигибиз ар дайым ачык. Жакшы, анда эмесе ушул баягы кортундулоочу ойлоруңуздарды айтсаңыздар да, биздин эфирдик убактыбыз дагы жыйынтыкталып баратат. Гүлжамал, айтсаңыз ушул жаштарды баягы терс жактан сактоодо ушул интеллектуалдык акыл оюндарынын орду канчалык чакырык экенин айтып кетсеңиз да, жыйынтыктайбыз. Бул негизи жаш өспүрүмдөрдү эң биринчиден эле ой жүгүртүүсүн, акыл эстин тутумун жакшы өрчүтөт. Жана ошондой эле баягы азыр жалаң эле телефон, компьютер болуп калбадыбы, ошол оюндардан дагы аз алаксытат. Анан бул көбүнчө баягы эсептегенди дагы жакшы үйрөтөт. Жарайт, рахмат. Мен болсо мүмкүнчүлүк менен пайдаланып алып айтат элем, эгерде сиздер эл башкарам, мамлекет башкарам, дүйнө жүзүн башкарам десеңиздер, ошо тогуз корол менен мангалага келип катышсаңыздар, биз аны үйрөтөбүз. Чоң рахмат сиздерге келгениңиздерге, ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз бүгүн көрөңгөлүү көчмөндөр оюндарын алдын алып, ошол көчмөндөр оюндарына киргизилген акыл оюндар тууралуу, анын ичинен тогуз корол жана мангала оюндары тууралуу азын улак маалымат берип маек курдук. Биз менен бирге болуңуздар.